Мой любимый цвет. Сонун шарфты белекке беребиз. Жоолуктар коллекциясынын тартууларынын астында сен дагы үй бүлөң менен, абаз менен жана эки жакшынакай кызың менен болгон Аллах Тааланын жакшылыктарын көр. Кайрымдуулукта ар дайым активдүүсүңөр. Аны бир гана Аллах Тааланы билсе эле жетиштүү болот деп ойлоймун. Бул жака келгениң дагы сенин берекеңдин ушунчалык жүрөгүңдө ар бир айым бар экенин көрсөткүчү деп ойлоймун. Сен Бирок чынында эле Анжела эженин кечелери аябай сонун өтөт да. Мындай ушунчалык душевно, ушунчалык бир жүрөгүңө бир сонун нерсе калтырып кетесиң да. Жолуңуз үчүн чоң рахмат. Буюрса, бул Ооба, Айдананы жолду көрүп сактап жүрөм. Мен стористерин байкай берем да. Баягы Айыма, Элима дагы кичинекей, 3 жашында, 5 жашында, аларды садикке алып барганда дагы эле сендей болуп кийинтип, садикке барчумун, кайра алып келчүмүн, анан тамак жасачумун, анан айымдар, бүгүн эмне кылсак деп болгон курбум ошо Инстаграмдагы катталуучуларым болуп атып, активдүүлүк менен, мына ушундай контент дейт го, азыркы модный сөз, контент менен гана мына ушинтип бир подписчиктерди топтоп турбуз да. Анан бирок ойлоп калам да, Айдана, буюрса, келечекте бир дагы канча жылдан кийин билбейм, бирок мындай маракелердин дагы мыктысын сен өткөрөсүң, дагы мыктыларын, дагы көптөгөн айымдардын башын бириктиресиң деп. Буюрса. Баардык нерсе алдыда. Биздин ошол келе жаткан мынакей жаштар дейли, келе жаткан мыкты үй бүлөлөр бизден дагы чоң сонун нерселерди жасай алат деп мен ишенем.